Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз Ферганская 16, корпус 1дебиз. Юго-Восточный метросуна жакын экен бул жерде. Кыскасын айтканда, туугандар, жеке жаш ишкерлердин үйүнө келип турабыз. Кудай кааласа, жакын араларда магазин ачкан болсо, ал жактадан тартабыз. Доставка менен иштеп атыптыр. Каалоочулар болсо, адрестерин дагы да болсо мен жазып койдум. Келип, размерлерин көрүп, кийинип кетсеңиздер болот. Чынында поддержка кылып коелук. Жаш үй бүлө, жаш ишкерлер. Мына могу карап коюңуздар, ушундай кросстор бар экен. Люкс качестводогу кросстор, туугандар. Базарга караганда, базар баасына караганда арзаныраак экен. Азыр кийиндирип дагы сиздерге көргөзөбүз, бааларыны баардыгын айтып беребиз, туугандар. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Волейболго, футболго кызыккандар болсо, өтө жакшы мүмкүнчүлүктөр. Мына топторго чейин бар экен. Кандайсыздар? Жакшы. Булардын баалары канчадан? Булар футбол экен, а? Ооба, футбольный Темпо. Бул канча? Найк кожа, 3500дөн баасы. Сороконожка деп айтылат, ошол капандарын көрсөтүп. Размерлери канчадан канчага чейин бар? 40тан 44кө чейин бар. Булар? Вьетнамдан келет. Прямой доставка менен алдырабыз өзүбүз. Ценары канчадан муну? 3500 баары. Баары 3500дөн, Түстөрү э? башка. Түстөлөр, Ошо э. беш түсү бар. Түсү бар. Без расцветкалар бар экен. Размерлери канчадан канчага чейин бар ошондо азыр бул? 40тан 44кө чейин баардыгынын эле размерлери толук. Футбол, могу топтордун. Футбольный топтор. Мына Молтен. Буну баары эле билет, футбол сүйүүчүлөр. Канчадан? Булар 5000ден. 5000ден оригинал, а? Охо. Таиланддын топтору. Булар 3500. Булар деле футболный. Булар футбольный. Бул дагы футбольный. Бул канча? Тоже 3500. Жакшы. Кызыккандар өтө көп чынында футбол, волейбол. Бул волейболдор могулар, а? Футбольныйдын размерлери дагы бар. Төрттүк размер, бештик размер. Мини поле, большое поле. Бул канча, кандай полега кете турган? Бул кичинекей. Кичинекей. Төрттүк, мына бештик. Кичи чоңураак экен бул, ооба. Мунун деле тыйыны ошондой эле. Могул жерин тартып койсоңуз. Волейбольный топтордун баалары канчадан? Волейбольный топтор бизде оригинал тоже Таиланд. 200дүк бар. 200дүк модель. Булар 7500. Кемитип беребиз. Бул 3300дүк. Жакшы. Эч нерсе болбойт. Өзү биз эми специалист журналисттер эмеспиз, туугандар. Колдон келишинче ошо элге чагылтырып беришке аракет кылабыз. Бизди көрүп аткандар деле ушул өзүбүзгө окшогон адамдар. Кудай кааласа, жакшы түшүнөт деген үмүттөмүн. Доставкалар боюнча кыскача айтып кетелик. Доставка метрого чейин бекер. Метросуна чейин алып барып беребиз. Областтардан алгандар Россия почта менен салып жиберебиз. Кыскасы, жеткирип берет экенсиздер. Өтө жакшы. Өтө жакшы. Могулорчу? Булар 3000ден, Asics кроссовкалар. Кончу кыска. Баардык размерлери бар. Булар канчадан примерно могулар? Ошонун баары 3000. 3000ден, а? Ооба. Элдер издеп, издеп кийип аткан кроссовкалар. Подошвалары кармайт залда. Көчөгө да кийгенге болот. Азыркы сезонго мына жерлери дышащий, ичи полностью. Ооба, мына. Аябай жакшы. Булар эми эже карындаштар окшойт, размери кичинерээк. Ооба. Тыйындар канчадан буларда? Булар 2500. 2500дөн, а? Эжелерге эми 39дон 40ка чейин алса керек, 38денби, а? 37, 36дан башталат. 37, 36дан алат. 39га чейин. Аябай жакшы. Ушул кросстор акция болуп атат азыр, а? Ооба, бул кросстордун баардыгы акция болуп аткан кросстор. Булардын размерлери чектелүү. 44, 43-размерлер бар. Келип кийип көрүп, может, 42ге да түшүп калышы мүмкүн. Келип кийип көрсө болот. Аябай жакшы, аябай Мурда жакшы. 5000ден сатылган кроссовкалар, азыр буларды 3600дөн беребиз. О, жетишип калыңыздар, туугандар, жетишип калыңыздар. Бул кандай кросс могу? Бул деле ошондой элеби? Булар 2500дөн. Булар 2500дөн, а? Өтө жакшы. Карагыла. Asics ушул түсү бар. Кызыл түсү бар, ак түсү бар. Булардын баардыгы акциядагы кроссовкилер. Мына, туугандар, жетишип калыңыздар, жетишип калыңыздар, туугандар. Поддержка болсун. Мына. Бул жактагылар футбольный ошондо? Жок, булардын баары волейбол. Волейбольный. Волейбольный, көчөгө да болот. Көчөгө да Гелевый болот. подошва. Дышащий бул жактары. Полный. Asics, буну балдар жакшы билишет. Өзүнүн сүйүүчүлөрү. Канча тыйын? Жеңил, баары 5000ден булар. 5000ден, баары 5000ден, туугандар. Аябай жакшы могу. Серьезный кросстор экен, караңыздар. Качество Вьетнам дедиңер, а? Ооба, тапандарын да көрсөт. Ушул түстөрү бар. Түстөрү бар, көп эле бул кросстордон. Ооба. Азыр, кудай кааласа, биздикилер чамданып, мына, аябай жакшы, баардык расцветкалары бар экен. Кириңизчи, ага. Могу агамдын үстүндө турган канча болуп калат турушу? Футболкасы канча ушул туруш? Бул футболка, шортик 1000ден. 1000ден? Ооба. 1000ден 2000 доллар же 1000 рубль? Жок, асты үстү 1000. Асты үстү 1000. Волейбольный форма. Волейбольный форма. Кыздарга дагы кетет, балдарга дагы кетет. Могу бут кийимдеричи, байпак наркы? Носкиси 150 рубль, кроссовкасы 3000, Асикс. Командага алса дагы болот, ушул футболкалардан полный размерлери бар. О, жакшы экен. Расцветкалары дагы бар? Бар. Арканы бир айландырып коюп коелук. Көк расцветкасы бар, кызылы бар. Аябай жакшы. Кириңчи, ага. Мына бул агабыздын формасы кандай форма? Футбольный форма. Футбольный форма. Ооба, бул Манчестер Сити. Футболка ошондой эле 1000 рубль? Команда, ооба, 1000 рубль. Кроссовкасы Темпо, Найк, кожа, вьетнамдыкы, 3500. Защитниги болсо 550. Гедрасы 200 рубль. Гедранын дагы ар кандай түстөрү бар, защитниктин дагы ар кандай түстөрү бар. Формалардан ар кандай түстөрү бар. Ооба, команда болуп бөлүнөт, командалары бар, ар кандай команданыкы бар. Өтө жакшы. Андан сырткары бул жакта каалоочуларга мына ушундай футболка, шортик. Бул три в одном. Үчөө болот. Залга дагы кийсе боло берет экен, а, как раз. Тренировочный. Тренировочный. Лосинасы бар, шортасы бар, полностью футболкасы бар. Бул Тыйыны канча ошонун? 2500. О, 2500. Бунуңузчу? Бул азыркы сезонго көчөгө дагы болот. Шымы менен, замогу бар, бул жагынын түймөсү бар. Футболка, шорты двойка. Могу шымы чынында жакшы шым экен, баягы жука шамалы кирип турган жакшы шым экен. Чынында сүйүнүп атам, ушундай шартта үйдө отуруп бизнес башташыптыр. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Мына баягы акчасы болуп туруп дагы иш баштай албай жүргөн мекендештерге чынында бир мотивация болгон бир видео болуп атат деп ишенип атам. Чын айтайын, ишиңиздерге ийгилик. Кудай кааласа, чоң чоң магазиндер ачыңыздар, барып тартайлык. Мына бул тыйындар канча мына? Бул 1300. 1300дөн турушу, 1300. Ооба. Футболка, шортик. Шортасы менен. Азыркы сезондук. Майка экен, майка окшош. Париж форманын. Аябай жакшы. Манчестер Сити, Пума. Бул шортиги бар экен. Шортиги менен 1300 анда. 1300, турушу 1300. Доставкалар канча? Метрого чейин. Метрого чейин бесплатно. Мен ошо келип кийинип кетишиңиздерди эле сунуштайт элем. Канчадан канчага чейин келсе болот? Эртең менен 10дон баштап кечки 10го чейин келе бериңиздер. 10дон 10го чейин келе берсеңиздер болот экен. Булардын баалары канча? Азыр 2000. 2000. Көчөгө дагы болот, тоже залга дагы болот. Аябай жакшы. Качествосу аябай жакшы. Размерлери баардыгы бар, кудай кааласа. Размерлери бар, ооба. О, мынакей. Булар деле ошондой. Ооба. Шортасы. Футболка, шорта. Футболка, шортасы. Волейбольный формалар. Мына, туугандар. Качестволору чынында жакшы экен. Футболка, шортасы. Качество жакшы. Ар кандай түсү бар, көк, ак. Жана мондай кылып жазып да беребиз. Жазуу Сузак. Кара дарыя. Командаларга жаздырып атышат. Жаздырып берсеңер аябай сонун экен. Өтө жакшы. Кыскасын айтканда, туугандар, баардык форма бар экен да. Футболго десеңер футболго, волейболго десеңер волейболго. Мынакей. Улакчыларыбыз да ушундай окшогон форма кийип калып туруп азыр. Ишиңиздерге ийгилик. Мына Adidas дейт. Футболдук экен бул дагы. Мына ушундай футболкалардан бар экен. Футболка, шортиги 1000 рубльден, доставкалары бар. Айландырып бир коелук. Ушундай. Жакшы. Жакшы экен. Дагы эмнелерибиз калды? Андан сырткары пять в одном формалар бар. 5. Азыр тоже кийип чыгат, көрүңүздөр. Андан кийин защитниктер бар ар кандай. Защитниктер көргөзөлүк. Бисмилла. Волейболдуку. Носкилер канчадан дедиңер? 150дөн. 150дөн. Nike, Asics, балдар сүйүүчү узун. Коюмчу моундай защитниктерибиз бар, ортопедический. Тиззек экен да булар ошондо. Эки жугу 500. Могул Асикс деген эки жугу 500. Эки жугу ушул экөө 500 экен. Ооба, жана моундай тоже бул өзүнүн сүйүүчүлөрү билет. Канча булар? 500 бир штук. Булар деле 500. Бир буту. Жана моундай тизени кармай турган тоже ортопедическийлери бар. Тизеси чыгып кетпеш үчүн кармай турган. Булар канчадан? 800. Полный нерсе бар экен да силерге, силерде? Могулордон бар экен, туугандар. Баягы колум күйүп кетпесин деген агаларыбыз болгон болсо, таксидегилер как раз моундай кийип алат экенсиңер дагы, могу жерге чейин жетет экен. Булар канчадан деп аттыбар? 300 рубль эки. Турушу 300 рубль экен, алып алыңыздар. Мунун расцветкалары бар, агы, көгү, карасы. Аябай жакшы. Жакшы, жакшы. Мына ушундай, туугандар. Размерлери бар экен. Мен 43 кием, 43 деле бар экен да. Бар, 43 бар. 43 бар экен. Спортко кызыккандарга жакшы видео болот. Бул видеону таратып коюңуздар ошол. Спорт ошо катышкандардын, группалардын, жамааттардын өзүнүн WhatsApp группаларга жөнөтүп коюңуздар ушул видеону. Топ болот, волейбол болот, мына опту алсаңар, Сузак деп жаздырсаңар болот экен. Кара Кулжа, Баткен, Лейлек, Нарын, Ысык Көл деп мына агам дагы кийинди. Бул кандай форма? Бул эми спортивка сыяктуу экен болсо. Бул полный туруш канча ушул? 3500. 3500. Кроссовканы кошпогондо. Ооба, кроссовканы кошпогондо. Лосинасы бар, жең узун футболка, жең кыска футболкасы бар, сыртынан кие турган спортивкасы бар, шортасы бар. А бунун ичинде дагы бир футболкасы дагы барбы? Ооба, жең кыска футболкасы. Майка сыяктуу. Бут кийимдери менен канча болуп калат ошондо? Бут кийимдери менен 9000 болот. 9000 болуп калат. Ооба. Эгер оптом түрүндө бир 10-15 бала калабыз деген болсо, кичине түшүрүп бересиңер. Ооба, скидка кылып беребиз, ооба. Өтө жакшы. Мына ушундай. Келип алыңыздар, туугандар. Доставка кылып алыңыздар. Ушуларга поддержка болсун. Лайктан басыңыздар. Баардыгыбызга жеке ишкерлик насип эткен болсун, туугандар. Соода саттык жакшы нерсе экен. Сүннөт. Ишиңиздерге ийгилик. Кудай кааласа, дагы бир чоң магазин ачканыңыздарга келип, элдерге жеткирип берелик, открыткаларын кылалык, мына. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды мен Сүйүн агамды сунуштаймын. До конца айдап өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет. Чыкпай туруп базадан чорунан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот. Сүйүн агам кызматта.